Тадиктар аппайыз топ қой, оға тұлар басталды қайра. Социалдық тармаққа бульдозер менен үйлерді сүріп жатқан видео тарады. Аталған тасманы Урмат Насықұлов аттуу жаран Twitter барақшасына жүктіп. Бұл видео Лейлек районының арқа айылынан жөнетілді. Анда тажиктер қырғыздардың имараттарын жана үйлерін бульдозер менен сүріп жатышқанын көруге болыт. Бұл чегара чатағы ба? Бұл біздің мамлекетке қол салу жана чет мамлекеттің аскердік басқыншылығы деп жазған. Ошондой эле Лейлек районунун Уланбек аттуу тургуну төмөндөгү видеону жөнөтүп, тажик тараптын социалдык тармактарынан алганын билдирди. Бул видеолорду көрсөңүздөр, тажиктердин сүйлөп, тартып жатканын көрүүгө болот. Алар үйлөрдү сүрдүрүп, жерди ээлеп, чек араны жылдырып жатышат дейт жергиликтүү тургун. Жана ошондой эле бизге элдик видео номерибизге дагы бир видео келди. Анда тажик жарандары ташталган кыргыздардын унааларын оордап, өз чек арасына айдап бараткандарын кабарлашты. Маалыматтар дагы такталып жатат. Тажикстан кыргыз жарандарынын Баткен аймагындагы басып алынган аймактагы үйлөрүн буза баштады. Видео социалдык тармактарда таралып жатат. Бул Лейлек районунун арка кыргыз айылы экени кабарланды. Булак репортер. Лейлек районунда мезгил-мезгили менен атышуулар орун алууда. Кыргыз-тажик чекарасындагы жаңжал чыккан аймактагы кырдаал туруктуу, бирок курч бойдон калууда. Бул тууралуу Баткен облустук милициясынан билдирет. Маалыматка ылайык, Лейлек районунда мезгил-мезгил менен атышуулар орун алууда. Мурдараак маалымдалгандай, Лейлек районунун жаңы жер айылында жергиликтүү жашоочулар аткылоого туш болушкан. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев кыргыз-тажик чекарасындагы абалга тынчсыздануусун билдирип, бул тууралуу Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров менен телефон аркылуу сүйлөштү. Маалымат өзбек лидеринин расмий сайтында жарыяланды. Ошол эле учурда Мирзиёев Тажикстандын мамлекет башчысы Эмомали Рахмон менен дагы байланышты. Президенттер кыргыз-тажик чекарасындагы кырдаал боюнча сүйлөшүп, абалды жөнгө салуу жана курчутпоо жолдорун талкуулашты. Бардык талаштуу маселелер жакын коңшу стратегиялык өнөктөш катары сүйлөшүү жолу менен гана чечилиши керектиги белгиленди деп айтылат билдирүүдө. Тараптар ушул жылдын март айында Ташкент шаарында болгон саммиттин жыйынтыгы менен кабыл алынган келишимдерди биргеликте ишке ашыруу боюнча сөз кылышты. Бүгүн саат 16:00 чейин айылдардан тажик аскерлери чыгып кетет. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Баткен облустук администрациясынын алдында чогулган эл менен дагы бир жолугушту. Анын айтымында тажик аскерлери кыргыз айылдардан саат 16:00 чейин таштап кетет. Мен сиздерге айтып коеюн, акырына чейин Баткенде болом. Эч жака сиздерди таштап кетпейм. Ар кандай чагымчылдыкка алдырбай, сабырдуу болуңуздар, деди Ташиев. Мындан сырткары Ички иштер министрлигинин орун басары Сүйүн Өмүрзаков өз командасы менен Лейлек районуна кеткени белгилүү болду. Уларбек Шаршеев: өрт чыккан чек ара тозоттордон жоокерлер кеткен жок. Кыргызстандын аткыланган 5 чек ара тозотунда аскерлер кызмат өтөөсүн улантып жатат. Бул тууралуу чек ара кызматынын жетекчиси Уларбек Шаршеев маалымдады. Ал жакта өзү курам бар болчу. Айрым имараттар күйүп кетти, калганы жакшы эле. Ал тозотторду алдырган жокпуз. Жаңы имараттар күйүп кеткенде жанындагы эскиге көчүштү. Учурда аскерлер турат, деди Шаршеев. Чек ара тозотторунун 5-ү аткыланып, өрт чыккан. Капчыгай, Миңбулак, Достук, Кожогар жана Булак башы жана Достук заставасынын имараты толугу менен күйүп кеткени тууралуу видеолор тараган. Аталган чек ара тозоттору тууралуу Тажикстан расмий маалымат бере элек. 29 апрелде кыргыз-тажик чек арасындагы абал кескин курчуп, ок атуу адам өлүмү менен коштолду. Эки тарап ок атууга байланыштуу бири-бирин айыптап жатат. Тажик аскерлери Баткендеги кыргыз айылдарын тик учактан аткылашкан. Күн мурун тажик тарап Ми-24 тик учагы менен Баткендин 4 көчө Чырдөбө аймагына ок чыгарды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Тажикстандын аскер кызматкерлери ошондой эле Кыргызстандын чек ара заставаларын жана чек ара бекеттерин аткылаган.
Бүгүн 30 апрелде саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бешиналиев башында турган медициналык кызматкерлердин тобу Баткен облусунда чек ара чырынан жабыркагандарга жардам көрсөтүү үчүн жөнөп кетишти. Бул тууралуу министрликтен билдирди. Министр менен бирге 2 жалпы хирург, 2 анестезиолог-реаниматолог, нейрохирург, нейротравматолог жана кан тамыр хирургу, бет жак хирургу жана травматологтор кетишти. Медициналык топ улуттук госпиталдын жана Бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун адистеринен куралган. Алар Исфана шаарына багыт алышты. Жумабеков чек арада жабыркап Бишкекке которулгандардын абалын айтты. Баткенде чек ара чырынан жабыркап, Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна которулган 14 бейтаптын абалы туруктуу. Бул тууралуу оорукананын директору Сабырбек Жумабеков билдирди. Анын айтымында ооруканага которулгандардын 7 аскер кызматкери болсо, 6 жай тургун. Баарына ок тийген, бирине 4 ирет ок тийип абалы оор болчу. Кечинде операция жасалып, абалы жакшырып, жандандыруу бөлүмүнөн жөнөкөй палатага жаткырылды, деди Жумабеков. Дарыгер Бишкектин ооруканаларына жаткыруу үчүн Баткенден тик учак менен дагы 20 ашык бейтап алынып келе жатканын кошумчалады. Баткен облусунда белгисиз адамдар Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысы Зульфия Тургуновага кол салды. Окуя журналист өзүнүн кесиптик милдетин аткарып жатканда, тагыраагы УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин жергиликтүү калк менен жолугушуусу учурунда болгон. Топтолгон эл камерага тартууга тыюу салды. Мындан улам тартуу иштерин токтоттум. Ташиевдин сөзүн угуш үчүн эл чогулган жерге барганымда эркектер түртүп жерге сүйрөштү. Ташиевди кайтарган атайын даярдыктагы аскерлер карап турушту, чара көрүшкөн жок. Ташиев менен облус жетекчиси Өмүрбек Субаналиев дагы күбө болушту, деди Тургунова. Баткен облустук ички иштер башкармалыгы маалыматты тактап жатат. Учурда журналисттин абалы жакшы. Чек арадагы кагылышууда жарадар болгон 18 адам Бишкекке алынып келди. Кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалда жараат алгандар Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна жеткирилди. Борбордун башкы дарыгери Алмаз Кубатбековдун айтымында борборго жалпысынан 18 жаранды алып келишет. 30 апрелде Бишкекке дагы 18 жабырлануучу алып келишти. Алар травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна жана улуттук госпиталга жаткырылды. Травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна бүгүн эртең менен 14 жаранды алып келишкен. Камчы Көлбаев Ысык Көлдө. Камчы Көлбаев учурда Ысык Көл облусундагы үйүндө, деп билдирди. Анын жактоочусу Акипресс агенттигине. Буга чейин социалдык тармактарда Камчы Көлбаев өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнө барганы тууралуу маалымат тарап, Өмүрбек Субаналиевдин кабинетинде экени айтылган. Көлбаевдин жактоочусу бул маалыматты четке кагып, соттун чечимине ылайык Көлбаев эч жака кетпөө жөнүндө тил каты менен камактан бошотулганын эске салды. Биринчи вице-премьер-министр Артём Новиков Баткен облусунун чек арадагы айылдарынан эвакуацияланган тургундарынан кабар алды. Артём Новиковко маалымдалгандай, Баткен районунун Көкташ, Аксай, Таш Тумшук, Үчтөбө, Миңөрүк, Миңбулак, Паска Арык, Самаркандек, Достук, Кызылбел жана Карабак айылдарынан жалпысынан 7093 жергиликтүү тургун эвакуацияланган. Ал эми 6079 тургун туугандарыныкына жайгаштырылган. Эвакуацияланган тургундар коопсуз жерге жайгаштырылып, ысык тамак жана тийиштүү зарыл буюмдар менен камсыздалган. Президент Садыр Жапаров өткөргөн ыкчам кеңешмеде биринчи вице-премьер-министр Артём Новиков Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара тилкесинде түзүлгөн кырдаалды жөнгө салуу жана иликтөө боюнча жумушчу топтун жетекчиси болуп дайындалган. Учурда биринчи вице-премьер-министр Баткен облусунда. Ал ишке тартылган мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү бийлик органдарынын ишин координациялоодо.